Акам. Мына четтен башта вот тетиге. Оны эже, сиз акең. Кол коюп берип койгон, кол койгонду билесизби? Элдин атынан кол коюп берип коет. Кадек, бас. Мына, болду. Кана, кол койдурдуңбу? Мына, ушу жалпы элдин атынан кол коюп берди. Болду. Уруксат берди. Уруксат этилди, да, мынакей. Жалпы элдин атынан ушул эжекебиз уруксат берди. Албетте, сиздердин уруксатыңыздар менен концертибизди баштап, сиздер күткөн, сиздердин шаңдуу кол чабыңыздар менен сахнага Тунар Курманалиев агабызды чакырып алабыз. Рахмат, рахмат сиздерге, рахмат, рахмат. Магабы, буларгабы? А, магабы? Рахмат. Жарымы сизге, жарымы бизге. Рахмат, рахмат сиздерге, рахмат, рахмат, ыраазыбыз, рахмат. Гүл бергендей эле болду буягы. Рахмат сиздерге. Жок, мен мындай туура эмес сүйлөп алдым окшойт мындай. Жок, түрлүү. Башка жакта берет го мындай гүл. Баягы кадам жайда берди эле да, ошого айтып атпаймынбы. Эми ал жак центрда неме? Азыр берет, азыр биякта да. Эми эмне болду концерт? Э, концертти баштадыңар, э? Концертти азыр айтам. Баштадык. Ушул жака өтүп алып айтасың. Айт. Жаман өлүмүш да. Эме, уруксат берди эле, баштадык. Жок, экөөңү ким башта деди? Иә. Ким баштады? Мен али кийинип бүт эле келем аякта. Жок, эме, атам баштай бергиле, уруксат деди да. Ким? Атам. Атаң эмнеден кылды э? Эмнеге? Атаң жазып коет, мен атаң жазганын чыгып ойноп коюп, мен белага калып атам го, э. Атаң экөөң түгөтмөй болдуңар го мени. Жок, эми. Жок, кандай атаң чыгып алып менин концертимди баштап, атаң менин концертим менен кандай иши бар? Сен атаң мейман да менин концертиме. Же мен силердин үйүңө барып алып, атаңдын ордуна апаңы башкарып атамбы мен? Туурабы? Же сен атаңдын ордуна барып, сен айтып атам, Механбек, муну бияка жылдыр, муну наракка алгыла деп атам. Жок, эми атам баштай бергиле, мен уруксат бердим деди да. Анан чыгып туруп баштайын дедик эле, анан элден уруксат алайлы десек, элдин атынан мен уруксат берем деп тетиги эже эмнеге кол коюп берди. Анан кол коюп берип коюң десем, макул, 100 сом бербесем коюп бербейм деди эле, 100 сом акча бердим. Анан Кайсы кийин эже? Ана экинчи катарда отурат. Экинчи катарда, биринчи. Ал эжеңдин иши менен менин концертим менен. Э, мен дагы Ал айттым. эжең өзүң билип отурсуң да мен. Э, айттым, Тынар аке, эже, сиздин ишиңиз эмне? Сиз жооп бересизби Тынар акеге десем, Тынарың ким болуп калыптыр, көзүн тостойтуп алып деди да. Анан коюң, интересно, эже, сиз бир жерде иштейсизби десем, ишиң эмне, баштабайсыңбы деди. Жок, бирөөнүн концертине бир кайсы эже? Мына экинчи катарда отурат. Мына отурат го, караң, жыртайып отурат дагы. Экинчи катардагы биринчи отурган. А, жолуксан эже, а, жанындагы. Жанындагы. А, сизби, эже? Эмнеге ол менин концертиме сиз уруксат бересиз? Өзү да билбейт эмнеге бергенин. Жок, мен сиздин үйүңүзгө барып алып, тамак кой, төшөк сал деп атамбы же? Туурабы? Балдар мектептен келдиби деп сураган жокмун да, муну менен занавесканы жууп атам деген жокмун, туурабы? Кызык. Мындай дечи. Бул концертте мындай. Азыр мен бияка чыгып алып саясатты сындап коюшум мүмкүн, же бир туура эмес бирөөгө уят сөз айтып коюшум мүмкүн. Анан бизде ар бир концертте келип экиден үчтөн адам отурат. Акырын диктофонду коюп алып, өлүмүш болуп. Анан кызыксыз го, сиз менин концертиме жооп уруксат берип койсоңуз, азыр мен бияка чыгып алып бирдемени айта койсом, эртең сиз жооп бересизби? Мен 120 кой деген сатираны ойноп коюп, алигиче ошонун сурагы бүтө элек эле азыр менде. Сиз беймарал бу жерде уруксат берип коюп отуруп экенсиз да. Концерттен бирдеме болсо, сиз жооп бересиз концерттин программасына. Точно. Муну мен азыр айтып салам бирдемелерди, билесиз. Мен оозум жаман адаммын, эчи айтып коеюн. Мен любой нерсени айттым. Мен корко турган эчтекем жок, же бийлигим жок, же бул жерде бизнесим жок. Ошон үчүн болгон нерсени болгон айта берем. Оппозициясы туура эмес кылып атса, оппозицияныкын, бийликтики болсо бийлик. Кими туура эмес кылып аткан болсо, айта берем. Рахман болсо Рахман, Абдул болсо Абдулданыкын. Ошон үчүн сиз жооп берип каласыз, эже, эмеге. Ошон үчүн бар, эже, бала чакаңыз бар, эртең бирөө барып кирип кетип анан жакынан бала чакаңызды мен карап отурбайын. Ошон үчүн уруксат эмес деп кол койдуруп ал. Бар. Болду? Жок, чында ар түрдүү ол нерсе ошо кетүү мүмкүн. Азыр Башында эле ушинтип. Азыр заманда любой нерсени күтсө болот, өзүңүз билесиз да. А? Болдубу? Уруксат эмес деп кол коюп бердиби? А мына. Эже уруксат бербегенине байланыштуу бүгүнкү концертибиз соңуна чыкты. Рахмат сизге келгениңиздерге. Кечирим сурайлар. Ильяс Иманалиев, Каныбек Расыков. Ушундай бардак болуп кетти да. Бардак болуп кетти. Президент жок. Жок, биздин куудулдардын президенти бар эле да. Биздин куудулдардын президенти Рахман аке болчу. Рахман аке мөөнөтүнөн бир жыл мурда президенттигин тапшырып салды, ушуну менен президент жок калдык. Ушу Рахман акеден көрдүм, айнан мөөнөтүнөн мурда кызматын тапшырган. Обычно бизде президенттердин кетиши о азап го, а? Атышып, таш менен уруп, кууп, тытышып жүрүп зорго кетиресиң го бизде. Бул киши бир жыл калганда өзү таштап атып кетип калды ишин. Президент жок, бардак. Биздики го президент жок, бардак. Онулар президенти бар эле туруп бардак онулар өздөрүнчө. Ошон үчүн тез аранын ичинде президенттик куудулардын президентин шайлабасак болбойт. Шайлап албасак, куудулардын арасында ушундай бардак боло берет. Крысалар көбөйүп кетти куудулардын арасында. Баягы шеф айтты го, милицияларга үйрөп атып, милициялардын арасында крысалар көбөйдү деди го. Ал киши атын айткан жок го, мен атын айта алам. Бизде крысалар көбөйдү. Жамбыл ака крыса мисалы үчүн. Карып калган крыса да, чачы түшүп калган крыса мындай. Тиши эм жок. Тиши жок болсо эми баары крыса да, мындай тиштей келе берет, тиштей келе берет. Ошон үчүн азыр тез аранын ичинде куудулардын президентин шайлабасак болбойт, талапкерлер бар. Мисалы үчүн мен деле куудулардын президенттигине нормальный талапкер болушум керек, туурабы? Же болбойбу? Мен болсом деле болот да, туурабы? Мага серьезный оппонент жок, мисалы үчүн ким бар? Бир болсо Абдулдака бар. Абдулдака ким болуп калыптыр? Абдулдака болсо өзүнүн Абдулдака. Абдулдака Волгада жүргөндө, мен Мерседесте жүргөм керек болсо. Ошон үчүн азыр тез эме өткөрбөсөк болбойт. Эме, Каныбек, тез кел, бери кел. Неме кыл? Бюллетендерди алып келдиңби? Мына сиз Мындай даярдап кыласыз. коесуз го тияка. Тезирээк куудулардын президентин шайлабасак болбойт. Көрүп атасың, бардак болуп атат, ызы чуу болуп атат биякта. Мына бюллетендерди шайлап өткөрөбүз дейсиң дагы, бүт куудуларга таркатасың. Бардыгына таркатайын. Бардыгын, куудулдардын бардыгына таркатасың. Болду, ака, түшүндүм. Куудулмун деген бардыгы. Ооба. Эме, депутаттарга да таркатайынбы? Аларга эмнеге таркатасың? Алардын куудул болгуча бар али иши аларга дагы. Да? Только куудуларга таркатасың. Мына. Эмнерге? Макул, каршы деп көрдүңбү? Ушуну алып барып толтуруп келесиң. Макулбу? Анан эмеде президентке талапкердин фамилиялары жазылып алыптыр го. Кимди шайлайбыз десе, эмне деп айтам? Сен толтуруп келе бер, сен толтуруп келгенден кийин этегине өзүмдүн фамилиямды жазып коем мен. Анда болбой калат. Сен эмес, баягы жылы Отунбаевандар ошентип шайлаганбыз го, мен эмес, алып барып. Сен толтуруп келе бер. Анда алдын ала куттуктап кое бербейсиз. О, мына куттуктап койсоң болот мына. Рахмат мына. Эл деле куттуктап койсо болот. Рахмат. Анан эме, сиз президент болгондон кийин мен ишсиз калып калбайын, ака. Сөзсүз. Эч болбосо шопур кылып алам сени жаныма. Машинаны айдаганга бирөө керек. Водитель кылып алып алам сени. Өзү көрдүңүзбү же, мен бирдемени сүйлөп атып, ушинтип этип коем да, мен өзү бирдемени сүйлөп атып эле балттап коем да. Жо, мен балттабайм, биринчи аяктан анау киши балттайт. Баягы милицияларга үй берип атып айтты го. Мени билесиңер, бирдемени айтып атканда балыктап коем деди го. Биринчи а киши балыктап коет, андан кийин мен балыктап коем. Ушу менен анан кетти. Анан ар жака милицияларга үй берип атып, шеп жакшы сөз сүйлөдү. Мен карап отурдум да. Залда милиционерлердин аялдары барбы? Милициялардын аялдары кана, кимдер? Сиз экөөңөр элеби? Ошто калган милициянын баары эле бойдок окшойт, экөөңөрдөн башканын күйөөңөр. Ошондо үй берип атып, милицияларга үй берип атып айтты го: мына милиционерлердин келинчектери, күйөөңөр жумуштан келгенде, талаадан келгенде, мына күн тийгендей жаркылдап тосуп алып, чайын берип, кечинде курсагын тойгозуп, анан нарагын айтпай эле коеюн деди го. Аны көпчүлүгү туура эмес ойлоп алыптыр. А может, шеп айткандыр, туурабы? Кардын тойгозуп, жатаарда бир 200 граммдан куюп берип койгула дегендер, жанагындай кичине жакшы эс алат деп. Ошол жерде сүйлөп атып, дагы бир жакшы сөз сүйлөдү, мага жакты ошол сөзү. Мен ошол сөздү пайдаланайын деп атам да. Менден кийин ким президент болуп келсе дагы, бир жерин кысып иштебесе, жаман болот деди го, туурабы? Аны баарыбыз уктук, ошол жери жакты. Мен дагы ошондой ушу менден кийин ким куудуларга президент болсо дагы, бир жерин кысып концерт койбосо, жаман болот, айтып коеюн. Мен ушу шебек өзүм, шебек эмес эми, мен өзүмдүн сөзүм кылып жазайын деп атам да. Бүтүн Кыргызстан боюнча кыдырып, жаздырып чыгайын деп атам. Жанагы Исхак Разаков атабыздын жакшы сөзү бар го: сен таза болсоң, мен таза болсом, коом дагы таза болот деген. Мен ушуну ушинтип жаздырайын деп атам да, Кыргызстан боюнча кыдырып. Сен кысып жүрсөң, мен кысып жүрсөм, коомдуку эми кысылуу болот десең, ошондон.